Саламатсыздарбы, урматтуу окуучулар. Бүгүн биз кайрадан кыргыз тили сабагын улантуудабыз. Мен жетиге мектеп лицейинин мугалими, кыргыз тили жана адабияты мугалими Надимарова Самара Мамановна. Бүгүн 7-класска божомолдогуч байламта деген теманын үстүндө сабак өтмөкчүмүн. Балдар, келгиле өзүбүзчө же болбосо, не деген байламталарды катыштырып, өз алдыбызча сүйлөм түзөбүз. Сүйлөм түзүүгө балдар мен силерге 10 секунд убакыт беремин. Балдар, өзүңөр эле байкадыңарбы? Түзгөн сүйлөмүңөр кандай болду деп ойлойсуңар? Божомолдоо иретинде болуп калдыбы, Ар бир сүйлөмүңөрдө так маалымат айтылбай калды. Демек, өз алдыбызча дагы божомолдогуч байламта деп байламталарга эреже чыгарсак, чыгарып көрөлү. Демек, мисалы үчүн, кандай ойлор силерде пайда болушу мүмкүн? Божомолдогуч байламта дегенде эмнени түшүнмөксүңөр силер? Демек, балдар, биринчи мүчөлөрдү же татаал сүйлөмдөрдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү байланыштырып, божомолдоо үчүн айтылган байламталарды биз божомолдогуч байламталар деп айтабыз. Демек, мен жогоруда көрсөткөндөй эле мен силерге же болбосо, не деген байламталар божомолдогуч байламталар болот. Эми булардын ичинен балдар карагыла, же болбосо бул сөз менен сөздү же сүйлөмдү гана туташтырат. Кайталайм. Бизде божомолдогуч байламталар же болбосо, не деген булар божомолдогуч байламта болсо, алардын ичинен же болбосо деген сөз байламталар сөз менен сөздү же сүйлөмдү туташтырат. Ал эми бизде болбосо деген божомолдогуч байламта сүйлөм менен сүйлөмдү гана байланыштырат. Бул байламталар эки нерсенин же окуянын бири ишке ашаарын гана билдирет. Демек, окуянын бири ишке ашаарын гана билдирет. Балдар. Демек, балдар, төмөндөгү мисалдарга көңүл бурабыз. Бир канча мисалдар берилди. Мында азыр айтып кеткендей эле божомолдогуч байламталардын бир канча мисалдар турат. Мисалы үчүн, жоргонун көздөрү асыл таштай жаркылдайт. Же көлөккө түшкөндөй тунжурай калат. Шаңдуу күбөлөр же шайыр күбөлөр угулар. Кийинки сүйлөмдө көп окугула, болбосо билим алуу кыйын. Не качканбы, не тил укканбы, не камчы жегенби, көрүнүшү башкача эле. Кийинки сүйлөмдө балдар, же биз дурустап иштей албай жатабыз, же болбосо силер жакшылап башкара албай жатасыңар. Көрдүңөрбү, балдар? Мында же биринчи сүйлөмдө, экинчи сүйлөмдө дагы же деген байламта катышып жатат, божомолдогуч. Кийинки сүйлөмдө дагы болбосо, андан кийинки не же болбосо деген бир канча сүйлөмдөрүбүз божомолдоо иретинде айтылып жатат. Ошондуктан бул байламталарды божомолдогуч байламта дейбиз. Балдар, көңүл бургулачы тыныш белгилерине. Бул жерде дагы божомолдогуч байламтанын астында өзүнөн мурун эмне өтүр белгиси коюларын эсибизден чыгарганга аракет жасайбыз. Демек, бул жерде жана айтпадымбы мен, же болбосо деген байламталардын ичинен же болбосо
бул сөз менен сөздү гана байланыштырдагы, ал эми болбосо деген сүйлөмдү гана байланыштырды. Мисалы үчүн мына жерде көп окугула, болбосо билим алуу кыйын дедик. Булар сүйлөм менен сүйлөмдү. Ал эми кийинки эмнелер болсо сөздү же сүйлөмдү байланыштырат деп айттык. Демек, кийинки демек силерге түшүнүктүү болгон болсо, анда биз кийинки көнүгүүнү иштейбиз. Балдар, карагыла эми. Биз сүйлөмдөрдү окуп чыгып, мындан божомолдогуч байламталарды табабыз дагы, тыныш белгилерин коебуз. Балдар, мында 3 гана сүйлөм берилген дагы. Бул жерде божомолдогуч байламталарды тапкыла деген тапшырма берилген. Биринчи сүйлөмгө көңүл бурабыз, балдар. Гүлсарынын жаны чыга жаздады. Же дем аларга, же тырп этерге чамасы жок. Сүрөтчү абдан кооз сүрөттөрдү тартат. Болбосо анын сүрөтчүлүк кесибинен не пайда? Кийинки сүйлөмдү карайбыз. Жорго эңкейип топурак жыттай албай, же болбосо жата калып оонай албай, же болбосо буттарын эркин суна албай, таң аткыча турду. Демек, сүйлөмдөрдү окуп чыгып, андан силер байламталарды, божомолдогуч байламталарды таап, тыныш белгилерин коебуз. Андан кийинки сүйлөмгө карагыла. Демек, кийинки көнүгүүбүз, экинчи көнүгүүбүздө мында ар түрдүү көнүгүүлөрдү аткаруу көнүгүүсү. Мындан силер сүйлөмдөрдү көчүрүп жазып, көп чекиттин ордуна тиешелүү божомолдогуч байламталарды жана тыныш белгилерин коебуз дагы, сүйлөмгө морфологиялык талдоо жүргүзөбүз. Мында биринчи сүйлөмдү көңүл бурабыз. Ох, чиркин. Мында көп чекит турат. Андан кийин деген муздак суу деп дагы көп чекит турат. Андан кийин дагы сүйлөм башталган, деген таттуу суу дейт. Демек, бул жерге божомолдогуч байламталарды коебуз. Андан тыныш белгилерин дагы бирге коебуз дагы, сүйлөмгө морфологиялык талдоо жүргүзгөнгө аракет кылабыз. Балдар, бүгүнкү сабагыбыз ушуну менен соңуна чыкты. Бир аз маалымат болсо дагы алдыңар деп ойлоймун. Демек, көңүл бурганыңыздар үчүн балдар, силерге чоң рахмат.